Урматтуу угармандар, эми залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Гүлсарат повестинен уктурабыз. Чыгарманы Кыргыз Республикасынын эл артисти Советбек Жумадылов көркөм окуган. Өр талашкан кара жолдо эски араба айдаган кары киши келет. Араба тарткан кула жорго Гүлсарыда картаңат. Абдан эле картаңат. Чоң сайдын таманынан тиги кыргачык чакты тапкан өр. Кышында өтсөң жолдун эки тарабандагы ээн адырдан бороон улуп кар тозоң уруп турат. Жайында өтсөң лебеткен жел жортпой, үп болуп дымыктырып курутат. Ушул жол менен жүрүп калган кезинде Танабай өлгө чыкчакты чыдабай кетер эле. Жай бастырып жүргөндү жининдей жек көрчү. Жигит күндөр ай борборго көп келип, кайра кайтканда аттын оозун кое берчү. Теминип текирең таскак менен чыгып барчу. Жолдош Жоро менен чогуу өгүз кошкон арабага түшүп келип кеткен күндөрү да болду. Андайда Танабай арабадан ыргып түшүп, кийимин ыйыгына арта салып, шыпылдай басып өр талаша жөнөчү. Чабуулга бет койгондой мажарлана катуу басып, кырга чыкканда гана бир токточу. Анан өпкөсү ачып, аптыга дем алып, этекте жылжып келаткан арабаны күтүп турар эле. Жүрөгү көкүрөгүн тепкилеп, сайгылаша калар эле. Бирок өгүз басык менен илкигенче ушунткенен артык көрчү. Досунун бул кылыгын маркум Чоро тамашалап калар эле. Танабай, эмне үчүн ишиң оңунан чыкпай жүрөт, билесиңби? Чыдамың жок, шашмасың. Кудай акы шашмасың. Өлүмдөн башканын баары эрте болгону жакшы деп коесуң го өзүң. Ошондой дүйнөлүк революцияда эртең эле болсо дейсиң. Революцияны кое турчу. Ушу Кара Сайдын кырына чакты чийпегиң чыгып кетет. Башкалар жайбаракат бастырып баратса, сен болбойсуң. Жоо ууп келаткансып, камчыланып теминип жибересиң. Ошондо утканың кайсы? Кырга чыгаарын чыгып алып, баары бир калгандарды күтүп турасың. Дүйнөлүк революцияда ошондой, досум, билип кой. Жалгыз өзүң сүзүп кирип бара албайсың. Жаңы журт тегиз жетмейин күтүп турасың. Бул сөздөр илгери айтылган. Андан бери күндөр картайып, түндөр эскирди. Мына бу жолу болсо Танабай кырга чыкканын байкабай да калды. Карылыкка моюн сунган ушутура ашыкпады, кашаңдатпады. Картаң аттын басыгы менен жаман арабасын кылдыратып келе берди. Кийинки кезде ал арабасын айдап узак жолго жалгыз чыкканга көнүп алган. Илгери күзөңгүлөр кагышып, шатырашатпан дуулдап чогуу жүргөн жолдоштору эми жок. Бир сыйрасы согуштан кайтпады. Башкасы өз ажалынан кетти. Көзү тирүүлөрү болсо төрүнөн көрү жуук болуп үйүндө. Жаштар азыр машина минип жүрүшөт. Картаң ат кошкон эски арабага түшпөйт. Эски жолдо дөңгөлөктөр кылдырттап, бурандап айланат. Айылга жеткиче дагы далай айланар. Алдыда мелтиреген боз талаа жатат. Каналдан өткөн соң тоо этегин бөксөлөп дагы далай жер. Аты күндөн күнгө алдан тайып баратканын Танабай көптөн бери байкап келатат. Бирок азыр өз ойлору менен алек болуп, аттын жүрүшүнө серп салбады. Жол узагы чын,
Чаалык сагартаңа чаалыккандыр. Мындан кыйын жолдорду баскан Гүлсарат эптеп жеткирер. Куласары түсүнөн улам кулантайынан Гүлсарат тыккан жорго бүгүн Карасайдын өрүнөн акыркы жолу араба тартып чыгып, зуулдап өткөн өмүрүндө зуулдап жүргөн узак жолу түгөнүп, акыркы кадамдарын шилтеп баратканын Танабай кайдан билсин. Гүлсарынын көңүлү караңгылап, башы айланып, жер чайпалып, улам бир чет асманга тийип жатты. Бет алдында жол түгөнүп, түбү жок караңгы туңгуюк, тоо көрүнбөй учкун учат. Туманбы, түтүнбү, дүйнө кызыл көрүнөт. Ат минтип мүргүп баратканын Танабай билбеди. Аттын эскириги жеткен жүрөгү мыкчыла өйүп келет. Моюнчак кысып, дем алышы кыйындап келет. Бир капталын ооган шлиясы уча сөөгүн өйкөп ачыштырат. Тикемби же кийизинен баш баккан чегеби моюнчактын астынан сол омуроосун бирдеме жанга батыра сайгылап келет. Мөрүндөгү эски жоор карты сыйрылып, ачылып калган эле. Эми ысып күйүп дуулдап келет. Айдоо малтап бараткансып, буттары да оор тартып, туяктарына коргошун уютуп койгондой. Бирок картаң ат чымыркана тартып баратты. Картаң Танабай көнүмүшкө сала, анда санда чуу деп божу силкип коюп, өз ойлоруна алакты. Танабайдын ойлоноор жөнү бар болчу, ойлоор ою бар болчу. Эски жолдо дөңгөлөктөр жайгылдырттайт. Гүлсары жаны кыйналса да, мойбаган кадимки жоргосуна салмыш болот. Гүлсарат төрт аяга деп шилтенгенден жорго чыгып, баралына келген дадаңкы жабан жарып, өмүрүндө жакшылыкты да, жамандыкты да көп көрдү. Гүлсары болуп турган ушунда арабага чегиш үч уктаса түшкө кирбес эле. Бирок ат башына күн түссө, суулугу менен суу ичет, эр башына күн түссө, өтүгү менен суу кечет деген кеп рас. Ал күндөрдүн баары артта алыс калган. Не бир сыпакы жорголор чаңында калып, арылдап марага чыгып келип, элдин жер дүңгүрөткөн дуусуна кулагы тунуп, өпкөсү көп түрчкүндөр да артта калды. Азыр минтип өмүрүнүн акыркы марасына өлө тала жетпей барат. Ал эч качан марага минтип кыбырап жеткен эмес, эч качан минтип тез жетип барган эмес. Улам кийинки кадамы акыркы марасы болуп баратты азыр. Дөңгөлөктөр эски жолдо кылдырттайт. Аяк астынан жер көссө, жаңыдан буту таканчыктаганда жер көчүп, баш айланган кулунчак күндөр эсине түштү. Жайлоодогу карасазда оюн салып чуркаса, жер былкылдап, тоолор кошо чуркап, гүл шаңгырай кишинеп, аскадан аскага секирип, коштоп жөнөр эле. Тепеңдеген кулунчак кишинеп, качкан күндү кубалап, куйругун чычайта бадал аралай чаап, кара сууну чачырата кечип өтөр эле. Ачууланган күрөң айгыр кулак жапырып жете барып, кайрып келмейинче салык курсак энесин тынч кетип, окуранганына кулак салбай, оюн салып кете берчү. Кулунчак күндөрүндө үйүрдөгү жылкы мөлтүр суудан көрүнгөндөй эмнегедир буттарын асманга каратып басчу. Салык курсак энеси болсо талоолорун кытыгылап көбүктөнгөн
Bulut болуп көрүнчү. Кулунчактын баарынан жакшы көргөнү ошол жылуу, ширин сүт булут. Сүт толгон эмчек тырсыйып, кулунчактын ууртунан көк буркулдап, аптыга жуткан сүттүн таттуу даамы таңдайына жагып турар эле. Жалдуу энесинин салык курсагына жөнөлүп, тумшугу менен эмчектерине түртүп коюп турганды жакшы көрчү кулунчак. Бүт дүйнө күнү менен, жери менен, атүгүл энеси менен кошо аптыга жуткан көктүү ширин сүттүн ичинде эле. Курсагы тойсо да, канбай калган сүт кайра дагы бир соруп, анан дагы соруп коюп тура бергенди жакшы көрөр эле кулунчак. Бирок ал күндөр көпкө созулбады. Алгачкы көрүнүштөр өзгөрдү. Көктөгү күн кишинеп, тоодон тоого секиргенин койду. Чыгыштан чыгат да, жолунан тайбай жүрүп олтуруп, батышка батчу болду. Жылкы буттарын асманды каратып баспай, саздуу жерди былчылдатып, таштуу жерди тарсылдатып, жер тепсеп басчу болду. Жалдуу энеси кулунтайын чычаңын жыттап, мээрленип турчу эле. Эми кээде жинне тийгенде ыйык жалдан оорутат тиштеп алчу болду. Жерини кичирейди, сүйтүп айыды. Кула эми чөп оттошко көндү. Узак жылдар созулуп түгөнбөгөн, мына азыр түгөнүп бараткан өмүр ушентип башталды. Ушул узак өмүрүндө Гүлсарат кулунчак күндөрүн, кайрылгыс кеткен ошол жылды эч качан элестетип көргөн эмес. Жонуна ээр токулуп, белине басмайыл тартылганы ал ар кимдин астында түгөнбөгөн түрлүү жолдор менен тапырата жүрүп келди. Мына бүгүн акыркы жолунда баратканда көктөгү күн козголуп, бут астында жер чайпалып, көз тумандап, дүйнө чаарыла тартканда, илгер көткөн ошол жай закым болуп көз алдына тартылды. Андагы жанаша чуркаган тоолор, туяка жумшак тектир саз, тегерегинде бышкырган үйүр жылкы, салык курсак жалдуу энеси закым ичинен үзүл-кезил көрүндү. Оюн салчу кулунчак кезин эстеп алып, алды жагынан көрүп алып, Гүлсарат жан аракетке түштү. Салмактанган буттарын тарпылдатып, моюн созо алдыңкы элестерге жүткүндү. Жан жыгаштан чыгып, моюнчактан бошонуп, догодон суурулуп, алдынан кайра бир көрүнгөн илгерки дүйнөсүнө кирип кетүүгө шашты. Бирок улам жеттим дегенде алдамчы элестер жалп өчөт да, Гүлсарат жаны кейип калат. Кулунчак күнүндөгүдөй энесинин мээримдүү окуранганы жүрөгүн кытыглап азгырды. Калың топ жылкы күтүрөтө жүгүрүп, Гүлсарыны жан жагынан тийип өтүп, куйруктары менен чаап өтүп жатты. Үйүргө сүрөөлөш кошо чабайын деп, умтулгучакты от жалтылдаган борошо тегерете уюлгуп, буюктураак камап калат. Борошонун ачуу муздак куйругу кулакка тумшукка чапкылап, көз менен тааноолоруна кар толуп калып жатты. Ысып күйүп тердеп келатса да, калчылдап чыйрыгып үшүп чыкты. Алдынан көрүнгөн алиги укмуш дүйнөнү борошо жеткирбестен үн дабышсыз айдап кетип баратты. Тигине тоолордун карааны өстү, жайыт, суу жоголду. Ана үйүр жылкы үйүр менен каалгып көккө учуп кетти. Алдында жалдуу энесинин курсактуу карааны гана жылбырска толкун суудагы сүрөт сымал титиреп араң турат. Энеси кулунчагын таштап кете албай кылчактап турду. Чакырып кишенеп турду. Гүлсарат баралынча да
ыяралаш өңгүрөп кишенеп жиберди, бирок шаңгыр доошун өз укпады. Ошондо элестердин баары өстү, борошо да токтоду. Калдырты басылып, дөңгөлөктөр токтоду. Моюнчактын астындагы жаңга шайткан жараттын ооруганы да басылды. Жорго теңселип, токтоп туруп калды. Ачылбай көздөр ачышты. Башы зыңкылдап, түшүнүксүз, басылгыс. Танабай божуну алдыңкы тактынын кырына арта таштап, олдоксон оонап арабадан түштү да, уюган тизелерин жазып, белин мекчейте араң түзөп, кабатырлана атынын жанына келди. Сени Кудай урду, деп жекирип койду жоргосун. Гүлсарат сабагынан үзүлгүдөй салаңдаган чоң башын моюнчактан салаңдатып мөргүп турду. Өпкөсүн кагып дем алса, кар жайган кабыргалар терисин тээп чыгат. Бир кездеги алтын түспел ак саргыл кейпи азыр кара терезген чаңдын кирине кара буурул тартып, жонунан, соорусунан куюлган кирдүү тер курсагына, саныылдый шыйрагына, туягына чейин салааланып ис салып жатат. Эмне болду? Катуу кууган жокмун го? Деп өзүнчө булдурап, Танабай шаштысы кетти. Басмайылды бошотуп, моюнчактын боосун чечти. Суулугун чыгарса, ысык шилекейи булжырап колуна илешти. Жаны кейген Танабай жең менен аттын тумшугун мойнун аарчып жиберди. Анан арабадагы калган чөптөн бир колтук алып, алдына салды. Бирок Гүлсары чөпкө карабады. Аны майда калтырак басып турду. Танабай бир тутам чөп алып, тумшугуна кармады. Ал, кичине алсаң боло, эмне болуп калгансың? Гүлсарынын шалбыраган эриндери кыбыр этти. Бирок чөбүскей албады. Танабай аттын көзүнө үңүлө карап алып, жүрөгү шуулдады. Чөнөгүнө терең батып, кирпиги жок салбыраган кабак алдынан көздү көрө албады. Адам жашаган караңгы үйдүн оңурайган сынык айнегиндей болуп, көз жок. Чөнөктүн чуңкур түбүндө бирдеме өлүмсүк жылдырайт. Танабай эмне кыларын билбей, эки жагын каранды. Алыста ыркаланган тоо, андан берки теребел, бүт ээн тала, кара жолдон да караан көрүнбөйт. Бу маалда жолоочу сейрек жолугат эмеспи? Картаң ат менен картаң чал ээн жолдо мүктөшүп жалгыз турду. Февралдын аягы эле. Этектеги кар кетип, аңжардын тескей түпкүрүндө шабырлуу буйгут жерлерде гана даа кыс түшпөгөн бөрү жондонуп, үзүк-үзүк киргил кар жатат. Жердин тоңу кетелек, жаздын жаны кирелек. Күнгөй беттеги жылымдаган топурак менен сарыгып эриген коңулдагы кардын жыты келет. Күн ырайы суз, койну суук. Күн кечтеген сайын ызгаары жандан өткөн сыдырымдан башка ээн тала бетинде кыбыр эткен кыймыл жок. Танабайдын шүйү качты. Бапсыйган сакалын экчеп, куур тондун даакы жүндү жеңин салбырата, кол серепчилеп батышты көккө карап турду. Кум сарган күн жер кыйрында тытылган булуттардан салаңдап түшүп баратты. Күн бүгүн бузула коер түрү жок, бирок ырайым сезилбеген тала бети сурданып суук болуп келатты. Мунуңу билгенде келбей деле койбойт белем, деп Танабайдын айласы куруду. Эмемне, же үйдө эмес, же чүйдө эмес, эрме чөлдө турат экем да эңгиреп. Атта жөнү жок жерден курутат турбайымбы? Сиздер залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Гүлсарат повестинен уктуңуздар. Чыгарманы Кыргыз Республикасынын эл артисти Советбек Жумадылов көркөм окуган.